7-нчи каналдын эфирдеги убактысын түз эфирде кабар маалымат программасы улантат. Саламатсыздарбы? Бүгүн 52 адамдан коронавирус аныкталды. Премьер-министр радио жыштык чоусунан улам эмгек көргөзүнө кетти. Орусия кыргыз тажик чекарасында ортомчулук кылууга даяр. Ушул жана башка маалыматтардан алгач кыскача түрмөк. Кыргызстанда жугуштуу ооруга чалдыккандар көбөйүүдө. Бүгүн илдетти жуктурган 52 учур катталды. Премьер-министр Абылгазыев радио жыштыгынын чоосунан соң эс алууга кетти. Сокулук районундагы Контуу айылынын окуучулары жаңы окуу жылында мектепке барбай калуусу күтүлүүдө. На балдарыбыз ушундай школдо, конечно, опасно же. Мондай школга кантип биз балдарыбызды жиберебиз? Бир үй бүлөдөгү эки баатыр эне. Кайнене мен сыймыктан жолун жолдойн дейм да, мен дагычы. Пандемия кайрадан курчуп бара жатат. Бүгүн 52 адамдан коронавирус аныкталды. Ал эми бейтаптар менен байланышта болгондордун саны өлкө боюнча 7000ден ашты. Обсервация шартына баш ийбей үй карантинге чыгып, ал жактан да эреже бузгандар чыгууда. Ысык Көлдө үй карантиндеги жаран коңшу айылдарын кыдырып келген. Өлкөдөгү эпидемиологиялык абал тууралуу кенен кийинки сюжет. Акыркы убакта коронавирус жуктургандардын саны азайбай эле көбөйүп бара жатат. Бийлик элди аралыкты жана гигиена эрежелерин сактоого чакырууда. Бүгүн дагы 52 адамдан коронавирус чыкты. Булардын эң көбү Нарын облусунда 17 факты. Оору жуктургандардын жалпы саны 1520га жетти. Каза тапкандар 16. Обсервацияда жаткандардын жалпы саны 2835 адам. Бейтаптар менен жакын байланышта болгондордун саны 7000ден ашты. Ооругандардын 9 оор абалда, 4 реанимацияда. Бир суткада Бишкек шаарынан жана Нарын, Жалал-Абад облустарынан 28 адам айыгып чыкты. Сутка ичинде 12 медицина кызматкери коронавирус жуктуруп алган, 5 Бишкектен, 7 Ош облусунан. Станционарлардан 6 медкызматкер сакайып чыкты. Нарында медиктер 22 аялды обсервациядан чыгарып жиберишип, кайра артка кайтарышты. Алар экинчи анализдин жыйынтыгын күткөн эмес. Төрөт бөлүмүндө обсервацияда жаткандар кайрадан көзөмөлдү. Нарын шаарында областтык оорукана, төрөт үйү, анан кийин УВД-нын ошол ичинде жаткан УВД-нын кызматкерлеринен көп учур такталды да. Нарын шаары менен Актала району оорунун очогуна айланды. Мындагы Аккыя, Көкжар, Байетов айылдары курчоого алынып, байланышта болгондордун баары изоляция кылынган соң абал турукташа баштады. Бирок Актала районунда дагы, Кудайга шүгүр, Аккыя, Көкжар, Байетова айылдарын бүт коргоого алып, курчоого алып, ал жерде контактныйларды бардыгын алып, анализдерди алып туруп, алар азыр бүгүнкү күндө кичине жолго коюлду. Ысык Көл облусунун аймагында үй карантининин шарттарын бузган 3 жаран обсервацияга алынды. Алар шартты бузуп коңшу айылдарга барып келишкен. Өз алдынча дарыланам деп ооруну күчөтүп реанимацияга түшүп калгандар бар. Мындайлар дарыгерлер арасында дагы кездешүүдө. Каза болгондордун арасында бул анализдеп, ошол учурлардын баарын талдап чыгып, бүгүнкү күндө мына оору алда турган оорулардын таржымалдарын карап чыгып атканда да ошол жерде көп учурда кеч келип калып, жанакын деп реанимацияга барган. Мондай учурлары ушу үйдө ар кайсы дарыларды ичип, ар кандай чөптүн кайнатмаларын да ичип аткандар бар. Кез-кезде туура эмес жанакындай кеп кеңештерди угуп алышып, ошол ушундай фактылар да болуп атат. Улуттук банктын бир кызматкеринен коронавирус аныкталды. Ал менен байланышта болгон 40 адам үй карантинине жөнөтүлдү. Банктын башка кызматкерлери арасында коронавирус жуктурган жаңы учур катталган жок. Республика боюнча 65 санитардык карантиндик пост иштеп жатат. Алардын эң көбү Бишкек жана Ошто 16 жеринде. Бүгүнкү күндө карантиндик талаптарды сактабаган 98 жаран жоопко тартылды. Алардын 44-үнө 129 000 сомго айыппул салынган. Калган 54 адамдын иши сот тартибинде каралат. Ошо жоопкерчилик бузуулар кодекси негизинде, жоруктар кодекси негизинде, кылмыш жаза кодексинин негизинде жоопкерчилигине тартылып атышат. Бүгүнкү күндө үй карантин жана карантин талаптарын бускан жарандардын жалпы саны 98 жаран болду. Ал эми дүйнө жүзүндө коронавируска каршы вакцина даярдоого 10 миллиарддан ашык сумма чогулду. Мындай демилгени Европа биримдиги баштаган.
Ушул тапта дүйнөнүн бир катар өлкөлөрүндө ондогон ири фармацевтикалык компаниялар жана изилдөө институттары вакцинанын үстүнөн иштеп жатышат. Нурдөөлөт Таштанбек уулу, Роза Ахматжан кызы, 7-чи канал, Ош. Өкмөттүн Нарын облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Эмилбек Алымкуловко анын биринчи орун басары Касен Азисовко сөгүш жарыяланды. Коронавирус инфекциясына каршы күрөш боюнча ишти жетишсиз деңгээлде жүргүзгөндүгү үчүн Республика ыкчам штабтын сунушу менен тийиштүү чечимди премьер-министр кабыл алды. Ошондой эле өкмөттүн Нарын облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн социалдык блокту тексеген орун басарынын кызмат ордуна ылайык келүү маселесин карап чыгуу сунушталды. Бул тууралуу өкмөттүн аппаратынын маалыматтык камсыздоо бөлүмү билдирет. Мындан тышкары Республикалык штаб Кыргыз Республикасынын саламаттык сактоо министрлигине Нарын облустук ооруканасынын директору Айбек Койчумановтун, анын орун басары Анара Калманбетованын, ошондой эле облустук үй-бүлөлүк медицина борборунун директору, саламаттыкты сактоо министрлигинин Нарын облусундагы координатору Муратбек Алиаскаровтун ээлеген кызмат ордуларына ылайык келүү маселесин карап чыгуу сунуш берди. Өкмөттүн Нарын облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү аймакта коронавирустун жайылышынын алдын алууда кемчиликтер кеткенин, айрым анын ичинде кадрдык жана башкаруучулук маселелерди чечүүдөгү иштин жетишсиздигин мойнуна алды. Ош шаарындагы түнкү клубтарга рейд жүрдү. Жалпысынан 3 түнкү клубтун иши токтотулду. Айрым коомдук тамактануучу жайларга айыппул салынды. Коюлган бирден бир талап санитардык эрежелердин сакталышы жана оору жайылып кетпешин алдын алуу чаралары көрүлүшү керек. Анткени менен талапты сактабагандар четтен чыкты. Кенен кийинки материал. Ош шаарындагы түнкү клубтарга рейд алгач коомдук тамактануучу жайдан башталды. Лаваш центр аталышындагы бул жайга мурда 3 жолу эскертүү берилген. Ага карабай кире бериште антисептик, тамактануучу столдордо 1,5 метр аралык сакталбагандыгы жана тейлөөчү кызматкерлердин медициналык санитардык китепчеси жоктугу аныкталды. Антисептикке же сыртка туруш керек, адам кирип келе турганда колуна себеп. Карантинден кийинки жумушун жаңы эле баштаганын эске алуу менен 3000 сом өлчөмүндө айып пул салынды. Администрациясына түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп, кемчиликтер жоюлганча ишин токтото турууга макулдашылды. Айрым түнкү клубтар текшерүүнү сезип, жарыгын өчүрүп, эшигин кулпулап алууга да жетишти. Рейдден качканы менен алардын иши аймактык милициянын көзөмөлүндө болот. Текшерүүнүн жүрүшүндө мыйзамсыз иштеп жаткан түнкү клубтагы ачыкталды. Чет өлкөлүк студенттерге толгон бул клубта карантиндик эле эмес, башка дагы санитардык талаптар аткарылган эмес. Ош шаарындагы Завенска аталышындагы бул клубта санитардык эрежелер такыр эле сакталган эмес. Мындан улам буга чейинки берилген эскертүүлөрдү эске алуу менен 3000 сомго чейинки айыппул салынды. Эң эле биринчи кезекте бул жерде башкаруучу болгон администратордун дагы санитардык китепчеси жок экени анык болду. Рейдтин багытына карай протокол түзүлүп, иш аткаруучуга 3000 сом айып салынды. Ал эми көңүл ачуучу жайдын иши токтотулуп, толугу менен жабылды. Эч ким берген жок ал эскертүүнү. Нам никто ничего не говорит, поэтому мы не знали, вот только антисептиком и в масках. И всё. Эске сала кетсек, жаштардын массалык чогулткан дискотекалык түнкү клубтардын ишмердүүлүгүнө уруксат берилген эмес. Калган лаунч-барлар бир катар шарттар менен иштей баштаган. Коюлган талаптардын баарын кынтыксыз аткарган эс алуучу жай да кездешти. Мында ар бир кирген адамдын температурасы текшерилгендиктен кошумча түшүндүрмөлөр берилди. Бизге маалымат берип кетишти, температурасы бийик, персоналдан адам болуп калабы же биздин коногубуз болуп калабы, скорой помощка чалып билдирип маалымат берет экенбиз, уже скорой помощь кызматкерлери өзү чара көрүшөт. Буга дейли Ош шаардык милициясы тарабынан 2 түнкү клубтун ишмердүүлүгү токтотулган болчу. Ал эми иштөөгө уруксат берилген мекемелерге санитардык талаптар боюнча маалымат берилип, баарын сактайбыз деген түшүнүк кат алынган. Бириш менен орган болсо канчадама жүргүзүп бизге эмес. Бул иштөөгө уруксат берилгенден бери биринчи жолку рейд болгондуктан 3000 сомдук айыппул менен чектелди. Кийинки ирет айыппул 23000 сомго жогорулайт. Анда да талаптар сактала бербесе, мыйзамга баш ийбеген эс алуучу, коомдук тамактануучу жайлардын ишмердүүлүгү токтотулуп, биротоло жабыларын эскертишти. Эскертүү берилген, буга чейин кол койдуруп да кеткен бардыгына соц барактардан да айтып атабыз. Жетишерлүү түрдө эскертүү берилди. Эскертүү барды билишет, барчы. Азыр булар бардыгы билишет, бардыгы мойнуна алып атышат. Барчы. Өздөрү түшүнүп катта жазып берип атышат. Экинчи, биз эрежени бузбайбыз, сактайбыз деген мындай бир каршы чыккан ишкер жок. Кылган нарушениялардын бардыгы мойнуна алат.
Айрым жеке ишкерлер 2 айлык карантинден кийин эми гана иш баштагандарга текшерүүлөр талаптар күч болуп жатканына нааразы. Андан көрө ишти кайра калыбына келтирүүгө жардам берилсе дешет. Аккредиттер, например, 3 айга токтотулган, 3 ай уже өтүп кетти. А мынтип ачылгандан кийин үстүп жаап атат да. Аккредитти ким төлөп берет? Кайсы депутат келип, кайсы чиновник келип төлөп берет кредиттерди? Ошондой адам жок. Бизге банктар уже чалды, да? Чал атат. Уже төлөп баштагыла. А иш уже сняли карантин почти, да? ЧСТ сняли, начали работать, значит, давайте уже выплачивайте доту. Эскерте кетсек, ошто фитнес жана спорт клубтардын бассейндердин иштөөсүнө уруксат бериле элек. Футбол аянттары да жабык турат. Эпидемиялык абал курчуп кетсе, чектөөлөр дагы күчөтүлөрү айтылган. Роза Акматжан кызы, Бактияр Асылбек уулу, 7-чи канал, Ош. Урматтуу телекөрүүчүлөр, эсиңиздерге сала кетейин, өзгөчө кырдаалга байланыштуу бир катар чектөөлөр менен күн кечирип жаткан Ош шаарындагы кырдаал боюнча Ош шаарынын мэри Талайбек Сарыбашев 29-майда саат 20:00 7-чи каналдын бетме-бет көрсөтүүсүндө түз эфирге чыгат. Түз эфирде жалпы шаардыктардын суроолоруна жооп берет. Премьер-министр Мухаммедкалый Абылгазиев радио жыштык чоосунан улам кыска мөөнөттү эмгек өргөсүн алды. Бул тууралуу өкмөттүн маалымат кызматы кабарлады. Билдирмеге ылайык, өкмөт башчы вице-премьердин катышуусунда кеңешме өткөрүп, буга чейин анын дарегине айтылган радио жыштыктар боюнча маселени козгоду. Ошондой эле өкмөт таза жана ачык иштөөгө далалат кыларын кошумчалаган. Бирок жогорку кеңеште өкмөттүн жана премьер-министрдин дарегине радио жыштык ресурстарын узартуу жана аны кайра каттоого тийиштүү кылмыш ишине байланыштуу сын пикир жана өлө эместигимди далилдөөгө чакырыгы айтылды. Мен мамлекеттик экономикалык кызыкчылыктарын сактоону жана жыштыктарды ачык аукциондо сатууну, ошондой эле мыйзам талаптарына жооп бербеген тараптардын лицензияларын алууну колдоп келгендигимди баса белгилеп кетким келет. Укук коргоо органдары объективдүү жана ар тараптуу тергөө жүргүзүп, күнөөлүүлөр жоопкерчиликке тартылууга тийиш. Бирок тергөөгө кысым көрсөтүлдү деген сөздөр чыкпаш үчүн жана тергөө калыс болуш үчүн кыска мөөнөттүү эмгек өргөсүнө чыгууну туура көрдүм, деди Абылгазиев. Өкмөт башчыны өкмөттүн ишин координациялоону жана мамлекеттик органдардын туруктуу иштөөсүн камсыздоону биринчи вице-премьер Кубатбек Бороновко тапшырылганы айтылды. Жогорку кеңештин 6-чы чакырылышынын депутаттары өлкө тарыхындагы эң эле сапатсыз курам болгонун адистер да коомчулукта белгилеп келишет. Жада калса, мына ушул чакырылышта отурган эл өкүлдөрүнүн көпчүлүгү парламентке карата айтылып жаткан ачуу сындарды моюндап, мандатын тапшырган учурлар да катталды. Сапатсыз парламент болушуна кириптер кылгандардын бири депутат Тазабек Икрамов. Бул депутат өз башындагы төөнү көрбөй, башкалардын башындагы чөптү көргөндө жакшы өздөштүргөнүн жакын деле курган бир маегинде далилдеп отурат. Кабарчыбыз анын элдин эсинде калган ишмердүүлүгүн тизмектеп көрдү. Билсеңер буга чейин карабайт билеңер. Карасаңар анда бүгүн караш керек. Болду, кайра-кайра чыгып эле өзүңөрдүн эмиңер качат этип өрбөгүлө бул. Жогорку кеңештин 6-чы чакырылышынын депутаттарына элдин сыны көп. Эл өкүлдөрүнүн мындай сындарга кабылышына Тазабек Икрамовдун салымы чоң. Ал парламентке келгенден тарта мыйзам жазуу жагынан элге таанылбай, эки сөздүн башын бириктире албай, көпчүлүктүн шакабасына кабылып келет. Арда ушундай бир ар кандай чакыруктар болуп жатат да. Анан биз Кыргызстан кичинекей шаар. Кичинекей шаар. Икрамов 1998-2000 жылдары Дене Тарбия жана Спорт институтунун Жалал Абаддагы филиалында окутуучу болуп иштеген. 2 жылдык эмгеги үчүн Билим берүү министрлиги тарабынан билим берүүнүн мыктысы сыйлыгы ыйгарылган. Ал арада 40 жыл иштеп наамга аржыбаган мугалимдер анын сыйлык алышына нааразы болушкан. Тиешелүү комитеттин сунушу болгон, комиссия ошол чечимди кабыл алган. Тазабек Икрамов парламентте көчө тилинде гана сүйлөп койбостон ачууланып, кесиптештери менен жакалашканга чейин барган учурлары болгон. Экмет Журакбаевич. Саордооңуздар. Депутаттык коомчулук чет тилдерине тили келбей такалып жатат деп келишкен. Бирок жада калса эне тилиндеги сөздөрдү да айта албаганы ырасталууда. Гомес жөнүндө. Икрамов көпчүлүк учурларда тартынып кетеби айтор, министрлердин же тиешелүү өкмөт мүчөлөрүнүн атын билбей мукактанып калмай жайы бар. Гүлбара айым, сиз
жогорку сотто мыйзам менен бул жерде отурас. Жогорку соттун айымы 2020 жылдын 23 мартындагы номер 182 токтому баяндамачы Кыргыз Республикасынын ички иштер министринин орунбасары министри Жунушали Кашкаров Астаканович сөз баяндамачы урматтуу орунбасары келген бул жерде Кенжекул Исламбек. Саясат талдоочулардын баамында азыркы парламенттин айрым мүчөлөрүнүн саватсыз болуп жатышы бир гана Тазабек Икрамовго окшош депутаттардан эмес, партия лидерлери кат сабатына карабастан депутаттыкка алып келип жатышын катачылык деп сыпатташат. Атайлап эмес, бул баягы ошол сөз тааныш эмес болуп калып, анан кийин ушундай катачылык кетирип алдыбы деп ойлогом. Атай жасалбагандай болчу. Анан кийинчерээк жана тексттерди окуганда мындай байкалды да, бир аз деңгээли төмөн депутаттар дагы ошо парламентте бар экендиги байкалып атат. Себептен да текстти мындай мектепте бир 7-8 класстын балдарындай кылып окугандар болуп атат да. Саясатыбыздын деңгээлинин белгиси да болгондо дагы бул адамдар кеп бул адамдарда эмес терең карасакчы, бул адамдарды алып келгендер да кайсы саясатчылар кайсы эреже менен ушул шайлоо мыйзамын түзүп жана ушундай курамды топтоп жана ушундай деңгээлге алып келишти. Бул аябай чоң маселе. Адамчысы жанагы сөз жазганын айтып уяласың да бияка кетип алды. Эми ошондо келсе дагы бир өзүнө достойный мындайраак бир илими бар, билими бар, анан кийин бир элге таасири бар келбейби? Депутат сизге келип алып элестетерди, бюджеттен акча жеп эле отурган жакшыбы? Билимсиздер келбеш керек. Билимдүү, ишти билген, элди колдогон кишилер келиш керек. Муну ошонун эмес аркасы менен биз мына начар ушул акыбага жетип атабыз. Эмне деп көп десем депутаттар ошондой жана 120 депутат деп атабыз. 120 бизге көп да. Араздагы депутаттар 3-чү класстын деңгээлиндегидей билими жок. Кагазы менен кагазды окуй албайт. Бир сөздү кошуп сүйлөй албайт. Ассамблея деген сөздү кошо албайт, берки сөздөрдү кошо албайт. Вице-спикерлер жана аял киши фамилиясын билбейм, алды окуй албайт. Берген нерсени окуй алышпайт. Бир жыл иштеп, отличник образования деген наамы бар дейт го. Биз убакта 30-40 жыл иштеш керек эле ошо отличник образования алыш үчүнчү. Ал бир жыл иштеп эле эми ар кимдик өзүнө. Айтор ушундай жогорку кеңеш, ушундай парламент акыркысы болсо, экинчи мындай болбосун деп ойлойм да. Жогорку кеңешке талапкерлердин 10%дан кем эмесин жогорку юридикалык, финансылык, экономикалык билими бар адистиги боюнча 15 жылдан кем эмес иштеген адамдар, илимдин кандидаты жана доктору даражасындагы окумуштуулар түзүшү керек деген мыйзам долбоору сунушталган. Эгерде бул мыйзам колдоо тапса, көчө тилинде сүйлөбөгөн, кат сабаты жоюлган эл өкүлдөрү келип калаары бышык. Сапар Акунбеков, Айбек Мамараимов, 7-чи канал, Бишкек. Россия Кыргызстан менен Тажикстандын чек ара маселесин жөнгө салууда ортомчулук кызмат көрсөтүүгө даяр. Бул тууралуу аталган мамлекеттин тышкы иштер министринин башчысы Сергей Лавров шейшемби күнү ЖККнун тышкы иштер министрлер кеңешинин видеоконференция форматында өткөн жыйынынан кийин билдирди. Тажикстан менен Кыргызстандын чек арасында дайыма түшүнбөстүк болуп келет. Тилекке каршы абал курчуп баратат. Биз союздаштырды күч колдонуудан мүмкүн болушунча баш тартып сүйлөшүүгө чакырабыз. Ортомчулук кызматыбызды көрсөтүүгө даярбыз. Кырдаал канчалык тез жөнгө алынса ошончолук жакшы деген министр. Лавровдун айтымында бул маселе тууралуу Россия тарап жамааттык коопсуздук келишим уюмунун тышкы иштер министрликтеринин кеңешинин онлайн жыйынында да өз өнөктөштөрүнө билдирген. Эске сала кетсек, май айында эле кыргыз тажик чек арасында 2 рет ок атышуу болгон.
Кыргызстан Казакстандан 500 миллион киловатт-саат электр энергиясын алат. Мындай протоколго Кыргызстандын энергетика, өнөр жайы жана кен байлыктарды пайдалануу боюнча мамлекеттик комитеттин төрагасы Эмиль Усманбетов менен Казакстандын экология, геология жана минералдык ресурстар боюнча вице-министри Ерлан Нысанбаев кол коюшту. Ага ылайык, Кыргызстан сентябрь айынан жылдын аягына чейин Казакстандан электр энергиясын 1 киловатт-саатын 2.4 центтен сатып алат. Жалпы суммасы 12 миллион доллар болот. Бул токтогул суу сактагычындагы сууну сарамжалдуу пайдалануу максатында жыл сайын жүргүзүлүп келет. Маалыматта 2020 жылы Нарын дарыясындагы суунун аздыгынан улам 2020 жылкы сууга тубагында токтогул суу сактагычына суу жылдагыдан аз топтолушу күтүлүүдө. Бул өлкөнү электр энергиясы менен камсыз кылууда суунун тартыштыгына алып келиши ыктымал. Ал эми өз кезегинде элди электр энергиясы менен камсыздоону чектөө зарылчылыгын жаратышы мүмкүн деп жазылган. Чүй областынын Сокулук районундагы Күнтүү айылынын окуучулары жаңы окуу жылында мектепке барбай калышы күтүлүүдө. Бул тууралуу аталган айылдын бийлиги билдирди. Эске салсак, 12 май күнү каттуу шамалдан улам мектептин чатырын учуруп кеткен. Анын кесепетинен ансыз да урайын деп араң турган мектеп жараксыз абалга кептелген. Учурда жаңы мектептин катылабаны казылып жатканы белгилүү болду. Бирок ал жаңы окуу жылына карата аяктарына эч ким кепилдик бере албайт. Ал имараттын ордуна окуучулар кайда барып окууну боюнча да так чечим кабыл алынды. Күнтүүдагы мектептин абалы менен кабарчыбыз Мээрим Ташыбекова таанышып келди. Катуу шамалдын кесепети ачуу чындыкты ачыкка чыгарды. 18 майда шамал араң турган мектептин чатырын учуруп кеткен. Бактыга жараша кырсык кечке маал болуп, имараттын жанында эч ким болгон эмес. Учурда мектептин тегерегин тосуп, балдарды келтирбей кайтарып жатышыптыр. Кырсык болгон учурда 18 майда саат 1:09-10 ушул катуу шамалдын кесепетинен ушул капталын шамал алып учуруп кетти. Тилек бактыбызга жараша ал күнү окуган эмеспиз. Азыр коронавируска байланыштуу биз онлайн сабактар менен окуп жатабыз. Эч кандай балдар, мугалимдер биякта жок болчу. Мектептин абалы буга чейин эле начар болгон. 58 жыл мурда курулган имарат буга чейин бир да жолу олутту оңдоп түзөөдөн өткөн эмес. 2016 жылдан тартып имараттын дубалдарында жаракалар пайда болуп, окуучулар үчүн кооптуу боло баштаган. Андыктан бир капталык колдонууга жараксыз деп табылып, балдар мектептин бир бөлүгүндө 3 сменге бөлүнүп окуп келишкен. Мындан чыкары бул айыл аймакта, Күнтүү айыл аймагында жакынкы жерде башка мектеп жок. Балдарыбыз абдан кыйналып атат. Эртең мененки саат 7:00 баштап окушат, кечки саат 7:00 чейин. Эми бул мектепти биз жылыга бюджетибизден косметикалык ремонттон өткөрүп, балдарыбызды тобокелге салып окутканга туура келип атат. Эгер кырсык болбосо, бул мектептин кооптуу абалы унутта калмак көрүнөт. Имараттын чатыры учуп кеткен соң гана жергиликтүү бийлик аракетке келип, буга чейин дүйнөлүк пандемияга байланыштуу токтоп калган иш кайра жанданган. Азыркы мамлекеттеги ситуацияга жараша пандемиянын негизинде акча каражаты которула элек. Азыр биз бул жерде курулуп жаткан мектептин подрядчы уюмуна ыраазычылык билдирип кетсек болот да, ал өзүнүн акча каражатын жумшап ишти баштап жатат. Калкынын саны 12500 жеткен бул айылдагы Бегималы Жамгырчынов орто мектебинде 958 окуучу билим алып келген. Бирок жаңы окуу жылында алардын саны 1500 жетери күтүлүүдө. 25 май күнү Күнтүү айылынын тургундары район жетекчилигинин катышуусунда жыйналыш өткөрүп, маселени кабыргасынан коюшту. Бул айылда 3 мектеп болгону менен ал жерлерде да окуучулардын көптүгүнөн 3 смен менен билим алышат. Андыктан бул мектепти бүткөрүү учурдун талабы болуп турат. Учурда ата-энелер балдарынын билимин улантуусу кандай болот деп сана чегип турушат. Төртмүз, мына 5 балам бар. 5 тең ушакта окушат, мына 4 окуйт, 5-си окуй элек пакачы. Анан могу мектепке деген ушу кайда бир карабай жардам берип койсо жакшы эле болмок да. 2016 жылы эле кайрылышкан экен мен угушум боюнчачы. Ушундай аварийный состоянияда турат деп. Анан эч кандай эч жерден жардам болбоптур бул школгочу. Школ салынып бергенге баарыбыз эки колубузду көтөрөт элек. Мына балдарыбыз ушундай школдо, конечно, опасно же. Мондай школго кантип биз балдарыбызды жиберебиз? Ата-энелердин талабы качан аткарылат азырынча белгисиз. Себеби жаңы имараттын катлабаны казылганы менен азырынча каржы маселеси толук чечиле элек.
2019 жылы адистер келип, бул имаратты текшерип көрүп, колдонууга жараксыз деп табышкан. Бирок ошого карабай, мектеп окуучулары өз өмүрлөрүн жана ден соолуктарын тобокелге салып, бул мектепте билим алып келишкен. Эгерде ушундай кырсык болбогондо, дагы деле ушундай билим алуу уланыпта билет беле, ким билсин. Азыр болсо анча алыс эмес жерде жаңы имараттын катлабаны салынып жатыптыр, бирок ал жаңы окуу жылы башталарына жетишерине эч кандай кепилдик жок. Андыктан мектеп окуучулары жаңы окуу жылын жаңы мектепсиз толушат. Азырынча жаңы окуу жылы башталса, балдарды кайда окутары тууралуу так чечим кабыл алына элек. Эске салсак, өкмөт буга чейин 2020 жылга карата авариялык абалдагы бардык мектептер боюнча иштер аяктайт деп убада берген эле. 30га жакын мектеп Сауд Аравия фондунан каржыланары айтылган. Азырынча ал убада сөз бойдон калууда. Мээрим Ташыбекова, Азиз Самарбеков, 7-чи канал, Соклук району. Буга чейин 7-чи каналдын 50 репортер берүүсүнө Кадамжай районундагы Хальмион айыл аймагынын Ынтымак айылынын тургундары сууга суу Өзбекстанга сатылып жатат деген билдирүү жиберишкен. Аталган айыл аймакта сууга суу муктаждыгы жаралгандыгынан улам дыйкандар ижарага алган талааларын пайдаланбай калышкан. Сууга суу муктаждыгынан улам жапа чеккен дыйкандар тууралуу кийинки материалда сөз болот. Азыр районго түнү болсо да барабыз деп тополоң кылышып турган кези. Бирок суу жетпейт. Нерден су сатышып аткан жерин көрдүк. Бакчыга эгин эмес, көчөттөрдүн өзүгө да суу жетишип болот. Бизге жетпей атканда биздин суудун эмне берет? Значит, акчалуу атат. Аныга акчалуу атат. Ону яны эле көрүнүп турат да эмес. Бул кураган дарактар Ынтымак айылынын тургуну Кыямидин Сарыбековтун ижарага алып иштетип келген жер өлүшү. Ал жыл сайын мамлекетке 4,5 миң сом салык төлөйт. Төлөгөнү жакшы, бирок бул 1 гектар жер аянтына 1 ай ичинде 1 саат гана суу коё алат. Анткени аталган айылда сууга суу тартыштыгы күч. Өткөнкү оранда 1 саатка суу койдум шуга. Бул деген 1 гектарга канчадан туура келет ошол өзүңөр эсептеп чыккыла. Бул 1 гектарга 1 саатка суу берсе, бул мына бул көчөттөргө вообще тигене мыкта суундай жатканда. Суу боюнча өтө начар акыбалда. Кадамжай районунун Хальмион айыл аймагынын жашоочулары дыйканчылык кылып оокат кылышат. Кыямидин Сарыбековта 1 гектар жерине мал жандыгына дан өсүмдүктөрүн сепчиле. Быйыл суу тартыштыгынан улам арпа, буудай айдаган эмес. Анын үстүнө бак дарактарда курай баштаган. Мына өзүңөр көргөндөй бул бак ичиге эч нерсе келген. Бак ичиге эгин эмес, көчөттөрдүн өзүгө да суу жетишип болот. Мына көрүнүп турат. Мээнет кылып мантып эме дарактарды өстүрүп эмеге көрк келтирип аткан кезибизде биз өтө кыйналган жерибиз суу маселеси өтө кыйнап. Биз эшкен кулак көзгөн көргөн көз айтат да көчөдө жүрүп эштебиз. Суу ачык эле сатылып атат деп айтышат бардык эле. Биз барып эм көрдүк. Биз жылышыбыз менен биз барганда куурду ташта берет. Биз жылышыбыз менен кайрадан ачпайбыз. Бизге жетпей атканда биздин суудун эмне берет ал? Значит, акчалуу атат ал. Аныга акчалуу атат. Ону яны эле көрүнүп турат да. Бул какырап жаткан талааны көрүп, Өзбекстанга суу сатылып жатат деп чыркыраган элдин үнүндө чындык бардай. Союз убагында бул айылда 30дан ашуун скважиналар иштеп турган. Бирок союз ыдырагандан кийин жеке дыйкан чарбалардын балансын өтүп кетип, кароосуз калган. Ал эми Хальмион айыл өкмөтү скважиналарды кайрадан иштетүүгө алы жетпейт. Суугат маселеси чындыгында биздин аймакта өтө орчундуу. Март-апрель айларында дарыядагы суу 4 кубадан ашпай койду. Ошонун кесепетинен биздин айыл жергесинде кичине суу тартыштыгы, анан эгиндердин чаңкап кетиши байкалды. Скважиналарды чыгарганга айыл өкмөтүнүн бюджети жетишсиздигинен жылда программага киргизип атабыз. Баягы донор, инвестор жоктугунан бүгүнкү күндө иштебей турат. Азыр ар бир үйгө кирсеңиз кудук бар. Ошондон аз гана эткен эгинибизге бир каттан суу коюп отурабыз. Азыр барып көрсөтүшүм мүмкүн. Мен 3 гектар багым бар. Мева жок. Былтыр бир 5-6 кап алдык дек. Азыр жок. Анан кийин буга налогун төлө. Хорошо жердин налогун төлөйбүз. Арендплатаны төлө деп бияктан кысым берет. Ал эми Кадамжай райондук суу чарба канал башкармалыгы Өзбекстанга сууну берүүгө биз милдеттүүбүз деген пикирди карманат. Анткени Шахмардан Аксуу дарыясы эл аралык дарыя болгондуктан суунун 30% аларга тийиштүү деп билдирүүдө.
Өткөнкү жылдарга салыштырмалуу дарыяда суунун көлөмү 25-30% басаңдаган. Биздин дарыялар эл аралык дарыялар болуп эсептелет. Ошондо биз коңшула мамлекеттер менен да сууну бөлүшүбүз керек. Азыркы күндө мына бүгүн Шахмардан Аксуу дарыясында 10 кубка чыкты. Мына азыр МЛДге кичине 1 куб суу кетип атат. А так бардык сууну биз өзүбүз Кыргызстан пайдаланып жатабыз. Силерден кабар болсо керек сатып атат андай деп. Андай фактылар жок. Эми бул эл арасында сөздөр. Андай факты жок бизде. Халмион айыл аймагындагы сууга суу маселеси бул жылы гана жаралган эмес. Көп жылдардан бери эле айыл аймагынын 3080 гектар айдоо жерин суугаруу маселеси күндүн көйгөйүнө айланып келет. Эгер аталган аймактарга суу убагында берилбесе, дыйкандардын эмгеги текке кетүүдө. Айжамал Олжобай кызы, Алтынай Мурзадоолат кызы, 7-нчи канал, Баткен облусу. Алабат шаарынын мэринин онлайн сынагы уюштурулууда. Балдарды колдоо жылына карата өткөрүлүп жаткан сынак 3 багытта Instagram тармагы аркылуу жүргүзүлүүдө. Учурда 7 жаштан 16 жашка чейинки окуучулар активдүү катышууда. Сынактын эрежелери тууралуу кийинки сюжет. Жалалабад шаар мэринин окуучулары арасындагы онлайн сынагы өткөрүлүп жатат. Ага 16 жашка чейинки шаардагы мектеп окуучулары катыша алат. Сынак сүрөт тартуу, көркөм окуу жана музыкал аспапта ойноо багыттарын камтыйт. Жыл балдарды колдоо жылына карата жана ошондой эле 1-июнь балдарды коргоо күнүнө карата Жалба шаарынын мэринин атайын конкурсу жарыяланган. Бул жерде балдардын арасында 3 категория боюнча атайын сынак жарыяланып отурат. Сүрөт тартуу, музыкалык аспаптарды ойноо жана ошондой эле көркөм окуу боюнча. Онлайн сынак Instagram социалдык тармагы аркылуу жүрөт. Катышуучулар 3 багыттын бирин аткарып, Instagram баракчасына жүктөшү керек. Видеонун түбүнө толук аты жөнү, жашаган дареги, жаш курагы, окуган мектеби жана сынактын кайсы тапшырмасын аткарып жатканы жөнүндө кыскача маалымат жазышы шарт. Видеону же сүрөттү Жалалабад мэрия хэштеги менен жарыялаңыз. Ушул маалыматтар толук берилгенден кийин эң аягында хэштег. Хэштег деген бул бардык эле телефондордо бар. Торчо белгиси, решетка белгисин басып, андан кийин Жалалабад мэрия деп жазабыз. Жалалабад нижний пробел мэрия. Мына ушул хэштег аркылуу гана катышуучуларды тандоого болот. Андан кийин Жалалабад мэриянын аккаунтун белгилеш керек. Бул жерге кирип, Жалалабад мэрия отметка кылдык. Бул кеттеме. Лентага жүктөлдү. Мына мен азыр өзүмдүн аккаунтуман жүктөп көрдүм. Бул жердеги мына Жалалабад мэрия деген хэштег менен жазылган жазуу өзүнчө көк өңдө болуп чыгып калат. Муну баскандан кийин ушул хэштег менен жүктөлгөн бардык материалдарды көрө алабыз. Мына учурда Жалалабад шаардык мэриясынын Instagram баракчасын белгилеп, сынакка катышкандардын катары көбөйүүдө. Алардын бири 13 жаштагы Адина Акжигитова, музыкалык аспапта ойноо шартын аткарып, алдыңкы орунду багындырууга аракет кылып жатат. Мэрдин онлайн сынагы алгачкы жолу уюштурулуп жаткандыктан толкундоолор болууда. Мен 13 жаштамын. Бул жерде мен 5 жаштан бери окуйм. Конкурсту Instagramдан көрүп калдым. Атайын комиссия катышуучулардын өнөрлөрүнө баа берип, 1-июнь күнү жеңүүчүлөр аныкталат. Андыктан Жалалабад шаарындагы мектеп окуучуларын мэрдин сынагына активдүү катышууга чакырабыз. Жеңүүчүлөргө баалуу сыйлыктар, кызыктыруучу белектер берилет. Атайын баалуу белектери каралган 29 май күнү түнкү саат 12:00 конкурс жыйынтыкталат. Анын негизинде атайын комиссия түзүлгөн. Комиссиялар биргеликте жеңүүчүлөрдү аныктап, алардын белектери ушул 1-июнь күнү балдарды коргоо күнү өздөрүнүн үйлөрүнө барып тапшырылат. Сынак балдарды колдоо жылынын алкагында 1-июнь эл аралык балдарды коргоо күнүнө карата өткөрүлүүдө. Үй бүлөлүк баалуулуктарды бекемдөө, балдардын мекенге болгон сүйүүсүн арттыруу максатын көздөйт. Элиза Капарова, Аскар Матисаков, Жалалабад шаары. Бир үй бүлөдөгү 2 баатыр эне Карынча Алимжанова 7 балага татыктуу тарбия бергени үчүн өлкө башчы тарабынан эрдиги бааланып, баатыр эне наамы кайрылды. Кайнененин жолун улаган келин да 7 баланы тарбиялап жатат. Бир үй бүлөдөгү 2 баатыр эненин баяны тууралуу кийинки сюжетте сөз болот. 7 балам бар, 5 уул, 2 кызым бар.
80 жаштагы Калинса Алимжанова 18 жашында чоң үй бүлөгө келин болуп келип, 7 балалуу болгон. Алар менен бирге бир үйдүн түйшүгүн алып, кайын журтка жагып, анан дагы өз балдарына татыктуу тарбия берген. Учурда өстүргөн балдары коомдун керегине жараган уул кыздар болуп жетилген. Чалым саганда жүргөнбүз. Мен кайнагам колда жүргөнбүз. Анан чалам болду. Көз койлорду кайтара дилек. Көйлөрдү кайтарып жайлоодо жүрүп, чатырлар жүрүп, балдар чоңойттук, Кудайга шүгүр, эми чалым келип окуду, өзүн аруу окуп, чопулдукту окуду, анан кийин апталап кеп магазинчи окуду, анан ондон иштеп жүрүп, балдарым Кудайга шүгүр, экөө чоңойдо курушапка келип, көчүп келдик, үй алып, үйдү алып. Ошон кийин уланып кетти, балдар чоңойду, үйдү салдык, Кудайга шүгүр, жакшы. Ошо кыйынчылык, мен кечээ чоңойт, кыйынчылык көрдүк. Көрдүк, келин болгондо чөпкө апарат эле, чолу семичке чабат элек. Ону чаптып, кылдык, кесип атам үйдө кан кылат кесин келин болду. Учурда балдарына гана тарбия бербестен небере багып, аларга акыл насаатын айтып отурат. Эмгеги өлкө башчысы тарабынан бааланып, баатыр эне ордени айгарылды. Өзгөчө абалга байланыштуу сыйлык алуу аз эмине баралган жок. Мында улам аманатты жергиликтүү бийлик өкүлдөрү тапшырды. Балдарыбыздын, неберелерибиздин, чеберелердин жакшылыктарын көрүңүз. 7 балалуу болуп, бүгүнкү күндө 30 ашык небере, чеберелер 50 жакын чебере менен бактылуу барлыкты көрүп аттыр. Биз балдардын бардыгын биз тааныйбыз, эл журт тааныйт. Себеби мына мамлекеттик кызматтарда, ички иштер кызматында, жана медицина кызматында ушул бардык мамлекеттик кызматтарда иштеп бүгүнкү күндө бардыгы элге таанылып, Кудайга шүгүр, бактылуу карлыкты жашап атат. Анан бүгүн да келип биз атайын ушул энебизди куттуктаганы келдик. Дагы бир жолу эне ушу баатыр эне ордениңиз кут болсун. Баатыр эне намы атайын критерийдин негизинде бериле таанда балдардын аман соо чоңойтуп татыктуу тарбия берүү жоопкерчилигин так аткарган энелерге гана ыйгарылат. 7 балага аскердик тартипте тарбия берген эненин балдардын баары тең күч түзүмдөрүндө эмгектенишет. Апамдын ушул бүгүн мамлекет баалап баатыр деген нам берип атат, мен бирок өзүм ушул балалуу болгондо эле ошондо эле апама баатыр деген нам берип койгом. Себеби мен эненин миң түркүн түйшүгүн тартып балага тарбия берип, ар биринин ушул 7 баланын 7 мүнөзү бири бирине окшобойт, ошо балдардын баардыгынын мүнөзүн таап, ошого баардыгына жетишип түтүп ушул бизге тарбия берген ушул апама бүгүн мындай ыраазычылык билдирип, мамлекетке да ыраазычылык билдирип отурабыз. Ушул президентибиздин указы чыгып, апама баатыр эне деген бүгүн ушул нам ыйгарылып аткан. Кайнененин камырынан деп бул үй бүлөгө кичүү келин болуп келген келин тарбиядан алыс кеткен жок. 7 баланы тарбиялап жатат. Бул баатырлыгы үчүн келини дагы баатыр эне ордениине татыган. Бир үй бүлөнүн 2 баатыр энеси учурда акылдашып, биргеликте балдарынын камын көрүп жатышат. Келиндердин да баарын жакшы тарбияга үйрөттү. Ушу кайненемдей болоюн, жолун жолдойюн деп. Кайненем менен сыймыктанып жолун жолдойюн дейм да мен дагычы. Мен ойлонбойм. Мен ушу төрөө эле жумушка чыгам. Кайненеме ишенем, таштап коем. 4 ай 5 айынан жумушка чыктым. Өзү бөлүп, карап, тербетип, курсактарын тойгозуп, мен менен тең эле жардам берип, багып чоңойтушту шулардычы. Өзгөн району боюнча быйылкы жылы баатыр эне намына 200 эне кайрылган, алардын 117 арызы канааттандырылган. 101 баатыр эне болсо, ал эми 16 эне даңкы менен сыйланды. Өлкө башчысы Оронбай Жээнбеков эне күнүн отурлай атайын жарлыкка кол коюп, 1014 энеге баатыр эне, 519 эне даңкы медалин тапшырган. Көп балалуу үй бүлөдө чоңойгон балдардын мамилеси, ынтымагы бекем болорун өлкө башчы баса белгилеген болчу. Гүлшайыр Талантбек кызы, Бакчыр Асылбек улу, 7-чи канал, Өзгөн району. Ушундай маалыматтар менен бүгүнкү программаны жыйынтыктайбыз. Эгер сиздер кандайдыр бир окуялар, кызыктуу фактыларга, мыйзам бузууларга күбө болсоңуз, биз менен бөлүшүңүз. Элдик репортер сиздердин кызматыңыздарда. Түз эфирде мен Айжамал Олжубай кызы болдум. Кечиңиздер көңүлдүү улансын, аман туруңуздар.